Бер. Бааны кыстап окшойт. Озага дым жок. Алсын. Бересиң. 2000 сом. 502, 350 000 экен, арзан баада экен. Бүгүнкү базардын арзаны. Ардактуу мусулман бир туугандар, унаа жаккан болсо, байланышыңыздар. Унаа, чек, квартира сатылуучу, буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз, жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар. Ардактуу мусулман бир туугандар, WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот. Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Мына бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын 17 мартында турабыз. Ардактуу мусулман бир туугандар, сиздер менен биргеликте Ош Жапалак унаа базарындабыз. Жалпыңыздардын, мусулман бир туугандарыбыздын кармаган орозолоруңуздар кабыл болсун деп, биз бүгүн ишти баштадык. Алгач эле дал ушол Портерден баштайлы, 995тен, 2000 жылкы. Кыймылдаткычтын көлөмүн билесиздер. Баасы болсо 650 000 дейт. Эми болсо көргөзөйүн, эми сырткы абалын, ички абалын көргөзүп коеюн силерге. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Краска берилген окшойт, азыр сурап көрөбүз агабыздан. Ассалому алейкум, ага, хуш келип. Жакшысызбы? Ички салонун көргөзүп коелу. Обойлор таза экен, потолок дагы жакшы, спальный бар. Ага, баасы канча болот? 353 беребиз деп атабыз. Канча? Мындай келишимдүү баасын айтсаңыз, чала турган кылып. Биринчиси сизсиз азыр менин видеомдо. 620 000 сомго беребиз. Боло турганы 620 000 сом. Мотору кандай эми? Канча убакыт миндиңиз? 3 жыл миндим. Мотору орто экен, 3 жыл миниптир. Ардактуу мусулман бир туугандар, ага, мына краска болгонбу же өзүнүкүбү? Краска болгон. Краска болгон, э? Краска болгон экен, көрдүңүздөрбү? Боло турган баасы 620 000 сом дейт. Агабыз биринчи видеодо тартылды. Жаккандар болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар. Кийинки Портерлерге өтөлү. 2001, 25, телефон номерлери жазылып турат. Пауза кылып, чалып байланышсаңыздар болот. А мен болсо сырткы көрүнүштөрүн көргөзүп кетейин. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонуна да кадам таштап коелу. Ассалому алейкум. 700 деп атабыз. Баасы 700 000. Боло турганычы, колго тие турганы мындай. Кеми бар, сүйлөшөбүз. Лобойлору таза экен, потолок дагы, спальный бар. Моторунун абалы кандай, ага? Машина жаңы, привозной. Привознойбу? Канча убакыт болуп калды? Бир ай. Жакшы элеби? Иште ачып, жакшы эле иштеп атабы? 700 дейт, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Канча болуп атыптыр, ага? 820. 2004. Сатылбайбы? Сатылбаса, тартпайсың. Бул жактагы агаларыбыздын тарталы. 2003. Жүк жүктөөчү жайы кош дөңгөлөктүү жана ошондой эле ички салонун көргөзүп кетейин. Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Аба, канча? 750. 750 деп атасызбы? Канчага бересиз? 660ка бербедик. 660ка бербедиңизби? О, мотору кандай абал, ага? Мотору 5-6 жылдан бери минебиз. Ошо боюнча ачык эле коюшуп, коробка мотор. 339 156 чакырым жүргөн экен. Базарыңыз берсин, аба. 2007, коробка механика, өзүңүздөр билесиздер. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай. Ассалому алейкум, ага. Баасы канча болду? 680. Боло турганы канча болот мындай? Колго тийиш, ага. 650 000би? 650 000 дейт. Спальный жок экен. Лобовой менен потолок жакшы. Негизги аба. Электрокөтөргүчтөр. Жакшы. Портер канча экен, ага? 700 сурап атам. 700. 2000 жылкы. Ооба. Көрөбүз. Кош дөңгөлөктүү. Чүпчүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Кайсы жактан көрүп аттыңыз, ага? Силерди ютубтан көрөбүз да. Кайсы жактан келдиңиз? Шаардан эле. Оштон эле. Ассалам алейкум. Лобовой таза экен. Потолок дагы жакшы. Спальня жок, бирок. Ага, баасын канча кылып бересиң мындай? Колго тийиш 650 кылып беребиз. 650. Машина мындай жүк жүктөлүп эзилген эмес. Мотору кандай? Жакшы, баары жакшы, короче. Даяр. Жасалган эмес. Жок. Мына кузовдун жеринде эле тартып койсоң. А, көргөздүк, көргөздүк. Мынакей, көрдүңүздөр. 650гө берем дейт. Эгерде жаккан болсо, байланышыңыздар. Базарыңыз берсин, ага. 2003 экен жылы. Үчүн үстүндө чатырчасы менен экен. Кош дөңгөлөктүү. Ички салонуна кадам таштайлы. Ассалому алейкум. Амансыздарбы? Ассалому алейкум. Баасы канча болду? 765 сурап атабыз. 765? Сырасы. 20 сому дагы бар деп койбодуңуз. Сырасынан эме алабыз. Мындай боло турган, колго тие турган канча болот, ага? 700. 700. А, 740 ям барбы? 700 десем мен жети. Азыр түштөн кийин 700дөн чыгат азыр. Азыр түшпөйт. Лобойлорунда жарак бар экен, э? Потолок жакшы. Спальный бар экен, э? Ийгилик, базарыңыздар берсин. Мотору жакшыбы? Потолок жакшы. Ийгилик силерге да. Өзүңдө кол берadi. 2001 жылы. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Кимден экен, ага, бул? Канча баасы? 720. 720 000 дейт. Ички салондорун көрөлү. Спальный бар, потолок жакшы, бирок лобойлорунда жарак бар экен. Мына портер кимден экен? Канча деп атат, билбедиңиздерби? Кимден? 650 кем бар деген. 650бү? 2003 экен. Андан кеми жокпу? 580 кылсаңыздар бербедиби? Бербеди. Канчага кылсаңыздар берчү дейт. Дидин айтып кеттиби? 600дөн кем бербейт го. 600дөнбү? Демек, ардактуу мусулман туугандар, боло турган баасы 600 окшойт. Мына сол жактарында кичине иштери бар экен, э? Эшик жакта. Ушундай. Ооба. Тез жарыя экен ал, ага. Сүйлөшүңүздөр. Көрөлү дагы кийинки портерлерди. Кээ бир портерлердин баасы жазылган эмес. Сиздерде эмеспи, ага? Канча баасы? 650 деп атам. 2002 экен, э? Бир сыйра көргөзүп коелу бул жакта. Боло турган кеми канчага? Мына колго тийиши. Жакшы, ал жак бул жак кылбайлы, ha? 620 000 дейт. Кайсы канал? Тез жарыя каналы. Спальный бар экен. Лобойлору таза. Потолокто аз-маз иштер бар. Мына. Моторун абалы кандай эми, ага? Мотор жакшы. Расход жок. Мотор жакшы. Сиздер да көрүңүздөр. 620 000ге болчудайбы? Сиздерге жакса алыңыздар. Мына оң капталынан бери көргөзүп коеюн. Ийгилик, базарыңыздар берсин. Канча экен, ага? 700 000 дейт. 2001. Портер сезону келатат деп кымбаттап кетти абы, кандай болуп атат? Ай жергелерде жумуш башталды деп. Ага, кайсы жерден алып келдиңиз портерди? Ассалому алейкум. Орозоңуз кабыл болсун. Ноокаттан. Ноокатта кымбат болду абы? Состояниясын. Жакшы, жакшы. Ага, боло турган баасы кандай болот мындай колго тийишин? Сүйлөшөбүз эми. Жакындаштырып айтып койбойсузбу? 650, 660 болсо беребиз. 650гө, э? 650гө берет экен. Спальный бар. Потолок дагы жакшы, лобовой таптаза. Ооба. Кийинки портерлерди көрөлү. Мынча кымбат деп жүрбөңүздөр сүйлөнүп. Азыр дагы карайбыз, буюрса. Арзандарын да тартканга аракет кылабыз. Мынау канча болду экен? Баасы 99. Сому канчага? 580. Мына айттым го, ниетке жараша болот да. 500гө түштүк мына. Муну азыр мен сурасам 550ге берсе керек. Билбедим анан. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жакшы. 550ге барабы? 500гөчү деп эле. Сурагандын айыбы жок дейт. Лобойлордо трещиналар бар экен, а? Атыба кичине кой бериптир. Спальня жакшы. Моторун абалы кандай? Только айдаш керек да. Ошол. Кайсы жерден алып келдиңиздер? Ноокаттын перевалдарынан жакшы эле чыгып түшүп атабы, жүк менен тонна жүктү алып. Болгону көмүр жүктөйбүз, тонналап деп койсоңуз. Акыркы жолу деңиз, а? Ийгилик базарыңыздар берсин ага. Тез жарыя. Көрөлү. Так, кийинки портерлер. Булардын баасын жазган эмес окшойт да. Канча экен ага? Но портердин ээсине ыраазычылык билдирип коюшубуз керек. Баасын жазып кетти. Базарга алып түшкөн соң баасын жазып коюңуздар. Буну эстелик кылып алып түшпөстөн деген ойду айткым келет. 2003 жылкы, баасы 550 миң сом. Ээсинин туткасы жок экен, бирок чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Ошентсе да. 500гө болсо керек деп ойлоп атам. Мен оюм боюнча. Бул жактагы портердин да баасын жазып кетти. 700 миң дейт. Охо, 2001 экен. Мына ушундай баалар болуп аткан учур. Таза жакшы жакшылардын тартып чыгарып атам сиздерге караштырып. Кап этпей турасыздар. Бул жакта самосвал портер берди тартып кетели. Ээсине тамактанып жатыптыр. Ага, сатылдыбы? Баасы канча болот? Номерлериңизди, жанагыңызды көрсөм болобу? Тамагыңыз таттуу болсун. 99 экен жылы. 25 телефон номерлери турат. Номерлер иштейт а ушул, а? Чалып байланыша бересиздер. Самосвал жакшы эле иштейт, э? Лобойлор таза. Потолоктагы, бул жактарда бүт бардыгы жакшы экен. Эми баасы канча болот ага мунун? 500 алабыз. 500 деп атасыз. Боло турган жери же түшүп бересизби? 400 бир нерсе болуп, 90 болуп калатабы? Я болбосо 480. 480. О, мына Тез жарыя каналынан келдик десеңиздер 480. Агаз ошондо гана түшүп берет. Расходдор жок бага? Жок. Мотор жакшы. Мотор карапа жок. Бир эле мына стойкаларын алмаштырыш керек, кичине. Стойкаларын азмаз алмаштырыш керек экен, оңдотуш керек экен. 480 миңге берет экен. Базарыңыз берсин ага. Жаккан болсо байланышыңыздар. Дал ушул портердин ээсине. Биз кийинки портерлерге өтөлү. Канча экен мунун баасы? 2008 экен. Кандай дейсиз? Кайсыны? Тартып келдик го, жанагы кайсыларынын үстүндө багажниги барбы? Ана лобовой сынып калганбы? Аны тартып келдим. Аз тартып өттүм. Тез жарыя каналы деп чыгат. Мен запись кетип атат ага азыр. Баасы канча болот сонун боло турган? Канча деп жазып коюңузчу жанагы жерге? 550 деп жазгансыз, а? Канчага болот ошол? 490. Бая мен 500ге деп чоттогон элем. Агабыз келип 490го берем деди. Жанагы мына жерде жакындаштырып көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Ушул порттерди. Коркпостон чала бериңиздер ээсине. А биз болсо уланталы, ыраазычылык билдиребиз. Тез жарыя каналыга. 2008 жылы. 530 миң. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, э? Жакшылап жазып алыңыздар. Жалгыз дөңгөлөктүү экен. Жүк Жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Албетте, салон кулпулап коюшкан. Кыргыз номери. Жакса, байланышасыздар. Унаа, чек, квартира сатылуучу, буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз, жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот. Кийинки портерлерге өтөлү. 96-жылкы, кош дөңгөлөктүү. Салам алейкум, ага. Баасы канча болду экен? 600 дейбиз. 600 деп атасыз. Канчага бересиз, ага? 550 болсо беребиз. 550. Мотору кандай, ага? Мотор жакшы. Жайт. 550, э? 550 болсо берет экен портер. А бул жакта болсо портер баа болуп атыптыр. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Бербей атабы? Эй, кармайбың, кармайбың. Ассалам алейкум. Оразаңыздар кабыл болсун. Бердиңби? Канчага сурадыңыз, ага? Бердим болосуң. Каерден болосуң өзү дедиңиз го. Расым 500 сурап атат. 500 сурап атам мына портерге. Расым. Сиз канча дедиңиз, ага? 600. 600 дедиңиз. Жазуун койгон. Мен айланып көрөйүнчү, сиздер баа кылып туруңуздар, а? 500. 2000-жылкы экен. 600 кеми бар деп жазып коюптур. Көрдүңүздөр. Испания жок. Бул жактагы агабыз колду катты эле кармап баа кылып аткан учуру. Бер. Бааны кызытат окшойт. Сиз тартпайм, колду эле тартам. Бердиң? Кызаат болбоңуздар. Чибер турам. Базарга дым жагат. Расым. 2000 сом. 502. Мынакей. Бере берсин. Бердиңби? Эмне болду болсун? 505 расым. Эмне кылам? А, билбейм. Мен эски. 600. Кайсы каналдан? Тез Жарыя каналынан. Тез Жарыя каналы. Мына ушундай, ардактуу көрөрмандар, агабыз баа кылды, бербеди. Сиздер дагы баа кылып көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Ага, боло турган баасы канча болот эми мунун? 600дөн кеми бар деп койсуз. Бул жак 505 миң кылып кетти. Сиз канчага бересиз? 10гобу? Жок, 40 болсо. 540кабы? Агам жакындаштырып койгон үчүн эле. Ага, чын эле баш булактан болосузбу? А, ошо. Бул жактагы агабыз баш булактан болосуңбу деп калды. Жакшы, байланышыңыздар. Биз кийинки портерлерге өтөлү. 97-жылкы экен, номерин жазып коюптур бул жака. Көрөлүчү. Ассалам алейкум. Амансызбы, ака? Оразаңыз кабыл болсун. Баасы канча болду, ака? Рахмат. 500 миң. 500 миң. 400 канчага бересиз? 480ге берем. 480ге берип бересиз. Мына, көрдүңүздөрбү? 480ге агам берем деди. Абалын көрүп турасыздар. Мында көрөлү. 2001, 650 миң дейт. Кош дөңгөлөктүү. Жүктөөчү жайын көргөзүп коеюн. Ассалам алейкум, ага. Амансызбы? Эң соңгу жакшы ага. Баасын канча кылып бересиз? Жазгандан сырткары. 600 кылып берем. 600 кылып бересиз. Келип калса, одан алып чыгып берем. Мотору кандай? Мотору жакшы, мотор коробкасы. Красивый деп алган. Сулуу деп. 600гө берет экен. 600дөн дагы чүрүп берип калышы мүмкүн экен. Кандай дейсиз? Бортко рашиналары бар дейм. Аха. Көрдүңүздөрбү? 600дөн дагы кемитип түшүрүп берет экен. Сүйлөшүңүздөр. Бул портердин баасы жазылып туруп өтө берели. Канча экен, ага? 750 миң дейт. 2000 жылкы экен. Орозоңуз кабыл болсун, ака. Эмне кымбат, ака? Бир көрүп коелу салондоруңузду. Спальный бар, потолоктор жакшы. Пробег чакырымды көрүп коелу. 267 267 чакырым жүргөн экен, э? Мотордун абалы кандай, ага? Канча убакыттан бери минесиз? 6-7 жылдан бери минет экен. Колго тийиши канча дедиңиз? Сүйлөшөбүз эми базар. 700 дедиңизби? 700дөн түшүп бересиз. 700дөн түшүп берет экен, сүйлөшүңүздөр. Ийгилик. Базарыңызда болсун. Кийинки портфелдерге өтөлү. Дал ушул портфелди көрөлүчү. Алмашы жолу бар дейт. Жылын жазбаптыр, азыр жылын сурап берейин. Жылы канча ага бунун? 96. Эмнелерге алмашабыз? Жок, кандай машиналарга? Матиз, Фит. Баасын канча дедиңиз мунун? 550. Лобойлор таза экен, спальня жок. Колго тийиши канча болот, ага? 550 дейт. Сүйлөшөбүз. Анан алмашуу жолдору жеңил унааларга бар экен, Матиз, Фиттерге. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Ага, порттер канча болду? 750. 750 дейт. Кайсыл порттер болуп атат, агалар? Сиз чочуйсуздар да, силерди татпайм, кызат болуңуздар. Мына кимден экен? 2000 жылкы, 670 миң дейт. 750 миң дейт. Мына порттер. Мындай порттер бир дейт. 2004 экен. Кайсыны? Экиниби? Кайсы жерде? Азыр келдим го ошол жактан тартып ага. Оо. Оо. Тарттык, тарттык. Сүйлөшөбүз дейт, баасын 2003 экен. Салам алейкум, ага. Баасы канча экен? 800 деп атабыз. 800 деп атасыздарбы? Ох, жакшы келди деп эле айтып койдуңуз ошол жерде. Кымбатпы? Канча бересиз? Ооба, мына ооба, как раз келди. Ооба, канча? Порттериңиз? 800 деп атам, 800. Каерден алып келдиңиз, аба? Мен базардын кире беришинен баштап ушул жерге чейин келип акыры 800 биринчи жолу угуп атасыз. Кең, колуңузга кармап коелу. Ассалому алейкум. Орозоңуз кабыл болсун. 700 канчага бересиз? 730 кылды бердим. Бербедиңизби? А канчага бересиз? 730дун үстүндөбү? 50дин үстүндө. 750дин үстүндө бар экен. Карап көрүңүздөр. Жакшы байланышыңыздар. Ийгилик базарыңыздарды берсин. Мына байкебиздин порттерин көрөлүчү. Телефон номерлерин жазбай тур. Жылы канча мунун? 96. Коштон көрөктү, чүпчүктү, жайы мына ушундай деңгээлде. Ассалому алейкум, ага. Амансызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Баасын канча кылып бересиң? 500. 500. 400 канча бересиз? 452. Мына арзан порттер бүгүн ушул болду окшойт, а? 450 берем дейт ага. Мотор жакшыбы? Спальня жок экен, кыргыз номери бирок. 400гө болот экен. 400гө болобу, ага? 400 канчага болушу? Болушубу? 450гө болуш экен. Байланышыңыздар, чалыңыздар. 96 экен жылы. Мына номерлерге чаласыздар. Арзан порттер экен. Канча экен сомбу? 600 кеми барбы? 2001 экен. Телефон номерлерин жазып алыңыздар, э? Кош дөңгөлөктүү. Мына бул жактарында көрсөңүздөр болот. Колго тийиши канча болот, ага, боло турган? Сүйлөшөбүз, сүйлөшөбүз. Айтып койсоңуз, мындай жакындаштырып. Эми 600 деп койдум, сүйлөшө беребиз. 600үн айланасызбы? 600дөн түшөбүз, э. Түшөсүзбү? 600дөн түшөбүз. Канча түшөсүз? 500гө түшөсүзбү? 500 өдөсү. 500 менен 600дүн ортосу да. Көрдүңүздөр, э. Мотору жакшы да? Моторлор жакшы. Привозной. Канча убакыт болуп калды, ага? 2 ай. 2 ай болуп туруп, привозной мотор экен, көрдүңүздөрбү. 500 менен 600дүн ортосунда сүйлөшөсүздөр. Кыргыз номер. Кийинки портерлерди көрөлү. Мынау кимден экен, ага? Сиз жөлөнүп турасыз, сиздики эмеспи? Жок, баасын жазбаптыр го. Канча экен, ага, туугандар? Ассалому алейкум. Сатылбайбы? Эстек эмес, сатылбаса туруп кетет. Кийинки портерлерге өтөлү биз. Могу портер кимден экен? Силерден эмеспи? 15 күн, 20 күн 1000 метр келип, бир бассаңыз, сразу алат кетип. Бул кимден, ага? Силерденби? 2002, 680 000 дейсиз го. Көрөлүчү. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычтары. Спальня жок, потолок жакшы, лобовой дагы таза экен. Чакырым жүргөндүгүн карап коелу. 249 756 экен. Ака, болуш канча болот колго тиши? Канчага сурашты? Ошо ар түрдүү болуп атат. Ар түрдүү болуп атабы? Моторун абалы кандай, ага? Моторлор расходко эле минип жүрө берет. Оңдолгон эмеспи? Караган эмеспи? Кылынган, мотор кылынган да, 2300. Жайында деп атпайсызбы? Ошого сурап атпайм, так так маалымат сурап аткан. Кылынбай турган деп атат. Канча убакыт болду, канча жасалганына? 1 жыл болоюн деп калды мотор. Ошолорду так так билип берейин деп атпаймынбы? Ала турган агалар кеңири алышсын. Көрдүңүздөрбү? Мына ушундай деңгээлде мына. Дагы бул жакта бир портер турат, ушуну көрүп коелу. Андан кийин чыгарылышты жыйынтыктайбыз. 2007, телефон номерлери жазылып турат. Орусиянын номери менен белгилүү, темир номер. Жалгыз дөңгөлөктүү, кыска бортту, борт бул жакта краскаланган. Ички салондорун көргөзүп коелу. Спальня жок, потолок жакшы, лобовой дагы жакшы. 776 372 чакырым жүргөн экен, э. Ага, баасы канча болот мунун? Баасы 400 кам азыр. 400, 300 канчага бересиң? 350. 350гө бересизби? Мынакей. 350гө берем дейт. Эшикти жаап туруңуз, ага. Алмашуу жолу барбы, жокпу? Алмашуу жолу бар. Кайсыл унаага? Жеңил машина болсо карашып турабыз. Жеңил унаага? Жеңил унааларга алмашат экен. Матиз, Тико. Боло берет да. Япошкалар болсо. Япошкаларга дагы болот экен. Сүйлөшөбүз, ашыкка. 300 канча дедиңиз? 350 наличие болсо. Наличие болсо 350 дейт. Кээ бир суранычтар болуп атат да. Жанагы башкы баасын 50 000 берели, кийин күздө берсек болобу деген. Андайга болбой калабы? Кечегиде бизден сурамжылоо кылып эки үчөө чалды да. Ошолорду сурап жаткан. 350 000 экен, арзан баада экен. Бүгүнкү базардын арзаны. Ардактуу мусулман бир туугандар, унаа жаккан болсо байланышыңыздар. Эгерде кимде ким биздин каналыбыздан портерлерди ала турган болсо, жаңылыктарга ээ боло турган болсо, биз максатыбызга жеткен болобуз. Ардактуу мусулман бир туугандар, мына ушуну менен биз чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү карай жекшемби, 17 март. Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Тез жарыя каналы. Эгерде кимде ким унааларды, башка нерсени жарнама кыла турган болсо, биздин каналга кайрылыңыздар. Телефон номерлер 990 00 08 13 номерине байланышасыздар. Орозоңуздар кабыл болсун, ардактуу мусулман бир туугандар. Унаа, чек, квартира сатылуучу, буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз. Жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.